Райым Матраимов, «Азия Ньюс» гезитинин главный редакторуна телефон чалып, «Сен Өмүрбек Субаналиевке, Катаниге деп сөгүп айтып кой», — дейт. «Салам дубаны мен Бүтүн Кыргызстан партиясын өткөрбөйм, мен силер менен күрөшөм. Ал эмне мени телевизордон жамандап атат?» — дейт, телевидениядан. «Ошону айтып кой», — деп туруп, көп ыклас менен, сөздөр менен айтып коет. Мен ушул жерден кайрылып кетет элем ал жаш балага: если сенин артыңда жана крышаларың турса, сен ойлобо, баардыгы жана генералдар, сенин артыңда чуркап жүргөндөрдү, сенин жана приемныйда турган кишилерден, алардын дагы убактысы бүтөт. Ар бир нерсенин өз убактысы болот. Ошон үчүн сен мындай байкап сүйлөп жүр, жигит. Анан көбүн өзүңүн акчаңа ишене бербе, ар бир нерсенин өз убактысы болот. Ошон үчүн мен дагы сага түз эфирден айтып коеюн деп атам, Райым.